Кыргызстандык окуучулар Түркияда өткөн эл аралык билим олимпиадасында байгелүү орундарды ээлеп кайтышты. Дүйнөнүн булуң бурчунан, тагыраагы 60тай мектептен чогулган билимдүү өспүрүмдөр арасынан биздин окуучулар топ жарып, командалык эсепте биринчи орунга чыкты. Байге ээлерин мугалимдер менен ата энелери аэропорттон салтанаттуу тосуп алышты. Ата энелер менен окуткан мугалимдердин кубанычында чек жок. Алардын балдарга жумшаган мээнети акталып, үзүрүн көрүп жатышат. Түркиянын Анталия шаарында бир жумадай созулган эл аралык билим олимпиадада Кыргызстандан барган окуучулар алдыңкы орунду ээлеп келишти. Химия жана математика сабактарынан катыштым. Химиядан биринчи орун, ал эми математикадан үчүнчү орун алдым. Химия негизи оңой эле келди, ал эми математикадан кээ бир тапшырмалар оор келип, түшүнбөстүктөр да болду, жаралды. Баары эл аралык деңгээлде болду. Мага аябай жакты. Биринчи жолу катышканым, аябай толкундандым. Негизи баарыбыз, каждый окуучу эки сабактардан катышты. Менин сабактарым ошо география менен орус тилден. Кудайга шүгүр, эки сабактан тең орун алдым буюрса. Географиядан биринчи орун, орус тилден экинчи орун болуп калдым. Ошо негизи олимпиада аябай жакшы өттү, чоң масштабный болду. Бишкек шаарындагы кыргыз тилдүү жалгыз менчик мектептен барган 20 окуучунун 16сы байгелүү болушту. Интеллектуалдык сынакка 14 мамлекеттен миңден ашык мыкты окуган окуучулар катышып, билим боюнча күч сынашты. Билимди жана тарбияны ар тараптуу камтыган бул олимпиадага мектеп жамааты 7 жылдай даярдык көргөн. Спорттон да биринчи орунду алышты, предметтик көрсөткүч боюнча да биринчи орунду алышты. Демек, бул биздин Кыргызстандагы билим берүүдөгү окуп жаткан кыргыз тилдүү мектептин балдарына бул мотивация болот деп ишенемин. Анткени ошол англис тилдүү мектептер катышкан дүйнөлүк олимпиадада булар, биздин балдар үчүнчү орунду, үч бала англис тилинен алышты. Демек, бул өтө чоң көрсөткүч деп эсептеймин биздин деңгээлде. Демек, мен ошо кыргыз тилиндеги билим алып аткан балдар бир эле кыргыз тилинде эмес, орус тилинде, англис тилинде дүйнө жүзүндөгү балдар менен тең тайлаша тургандыгын көрсөтүштү. Өлкөдө эл аралык олимпиадаларга көбүн эсе менчик билим уяларынын тарбиялануучулары барат. Билим берүү жана илим министрлиги баардыгына бирдей мүмкүнчүлүк түзүү иштерин колго алган. Анын алкагында бирдиктүү система жасалып, жобо чыгып, комиссия түзүлгөн. Ар бир жеке менчик мектеп болсун өз алдынча даярданып жүрүшөт да. Ошондой дүйнөлүк белгилүү олимпиадаларга мындай бирдиктүү даярдоону колго алуу максатында уюштурулуп жатат да. Атайын борбор болот, ошол борбордо баягы дүйнөлүк олимпиадага жолдомо алган балдардын баардыгын топтоп, ошол жерде даярдоо процесстери жүргүзүлөт. Бирок, албетте, бул министрликтин жасаган кадамы, ага чейин негизги күч бул өзүнүн мектептерде, окуткан мектептеринде болот. Ал эми Кыргызстандын атын тааныткан окуучулар спорт жана маданий иш чараларда дагы өздөрүн көргөзүп, байгелүү орундарга жетишкен. Алар калыстар тобунун сүймөнчүгүнө ээ болуп, олимпиаданын жабылыш аземинде комуз чертип, ырдап бийлеп, өнөрүн да тартуулашкан. Уланбек Тыйканбаев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.